Күлкү сунуп, дайым сизди жашарткан ким экенин билгиң келсе, кулак сал. Жыл жаңырып, концерт коет кайрадан сиздер сүйгөн, сиздер күткөн Универсал. Визион Групп курулуш компаниясынын колдоосу менен 11-12 март Кыргызстан кинотеатрында миллиондогон көрөрманы бар Универсал командасынан шоу концерт, ой, жок, зор концерт. Ассалому алейкум, урматтуу Аса Продакшн Ютуб каналынын жалпы көрүүчүлөрү, баарыңыздарга салам айтабыз. Бүгүн Ош шаарындагы Кыргызстан кинотеатрында болуп жаткан Универсал командасынын экинчи жеке концертинен ысык репортаж тартуулайбыз. Өздөрү сөз бергендей, бүгүн экинчи жеке концертин коюп жатат. Андыктан бул концерт кандай өтүп жатат, көрөрмандардын маанайы кандай жана ошондой эле өзгөчө бир концерттин жүрүшүндөгү кызыктуу маалыматтарды сиздер үчүн бөлүшөбүз. Биз менен бирге болуңуздар. Бектур Жумабаев сиздер менен, кеттик. Алкышына алкап, арзуусуна алынып жүрө бергиле. Аллаху акбар. Кудай өзү колдосун. Кадырыңар жан болсун. Кадыр. Достор, Универсал командасынын дагы бир өзгөчө оюнчусу, абдан эле бат сүйлөгөн образ менен элибизге белгилүү болгон агабыз Тайырбек Исманалиев. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Ден соолуктарыңыз? Шүгүр, шүгүр, жакшы. Майрам кут болсун. Рахмат. Бүгүн концерттин кандай жаңылыктар болот, кандай идеялар болот, мына ушул тууралуу кыскача айтып берсеңиз. Бүгүн негизи концертке аябай көп убакыт даярдандык. Эми болгон аракетибизди жумшайбыз. 2 айга жакын даярдандык. Биз төрт жолу сахнага чыгып, төртөндө тең төрт башка образ болот, өзгөчө тамашалар болот. 2 күндүк концертибиз буюрса ийгиликтүү өтсүн. Кайсыл ырчылар келет? Бүгүн бизде жалаң гана сахнада ойногон жигиттер, мырзалар болгондугу үчүн биз айымдардан чакырып койгонбуз. Концерттин негизги программасы бул жанр комедия, күлкү жаатында. Себеп бул тамашанын чемпиондору, көптөгөн ийгиликтери бар команданын концерти. Бул команданын күйөрмандары концертке булар ыр кылабыз деп келбейт эч убакта. Булар күлөбүз деп келет күйөрмандар. Ошондуктан күлкүнүн негизги багыты бул, концерттин негизги багыты бул күлкүдө. Биздин күйөрмандар абдан сонун, чындап биз ар бир күйөрманды жакшы көрөбүз. Бизге ушундай көңүл буруп сураганын жакшы көрөбүз. Ошон үчүн колубуздан келишинче ар бир күйөрмандын көңүлүн ала тургандай кылып тамаша ойнойбуз. Күйөрмандар, биз сиздерди жакшы көрөбүз. Сиздер бар демек, сиздер бар демек, биз бар дегендей. Мурда баарыбыз чогуу болуп, бир болуп, чогуу жашап, мындай даярдыктан эч жүдөбөйт элек да. Жатып тура салып тамаша жазып, чогуу бир комнатада жашайт элек, бир квартирада жашайт элек дегендей. Эми азыр баардыгы, Кудайга шүгүр, мына Ак Тилек дагы үйлөндү 2020дан. Баары үй бүлөлүү, семьялуу болгондон кийин эми бир аз баягы чыгармачылыктан көбүнчө аксайт экен көпчүлүгүнчү. Себеби үй бүлө бул үй бүлө, чыгармачылык чыгармачыл дегендей экөөнүн мурда жалаң чыгармачыл менен кеткен болсоң, азыр эми экөөнүн бирдей алып кетиш керек да, буяка буяка болуп, ошол жактан бир аз аксоолор болот экен. Каражат жагынан бир аз кыйынчылыктар болот, бирок ошентсе дагы Кудайга шүгүр, бизди демөөрчүлөр чыгып, бизге колдоп, көптөгөн жакшы демөөрчүлөр чыкты. Ошолордун демилгеси менен дагы десек дагы болот, эми реклама жагынан жардам берет да көбүнчө. Ошондой жактан элге жарыя кылып дегендей. Балдар былтыркыдай эле мээнетти кылышты. Кудай буйруса, мына Аллах Таалам өзү колдоп, күйөрмандар жакшы колдоп, бүгүнкү эртеңки концертибиз дагы Кудай буйруса жакшы өтөт деген ойдобуз. Универсал. Бүгүн бизде зал жарык, зал жарык, ай, зал жарык. Сизге жаккан тамашаны айталы, айталы, ай, айталы. Универсалды колдоп келген күйөрман, күйөрман, ай, күйөрман. Сиздер күткөн концертти да баштадык, баштадык, ай, баштадык. Hey, kiminimi battama battama fittimi famana fettamana fettama fitimini samona set settama sidimini kamuna klet. Ошол анан былтыр дагы ушул жакшы максаттарыбыз менен концерт коюп, элге бир тарбиялык маанилерди жеткире алганбыз деп ойлойм. Себеби мына жол жерлерин көрсөттүк, башкаларды көрсөттүк, турмуш сабактарын көрсөттүк, чынбы. Бунусунда дагы, кудай кааласа, турмушта тарбиялуу, керектүү бир тамашаларды ойнойбуз. Тамаша аркылуу өз максаттарыбызды жеткизебиз. Дагы эле ошол максат болгону, өзгөчөлүгү, тамашалар жаңы, башка, былтыркы эмес, 100% жаңы. Анан дагы биздин өзүмдүн, лично өзүмдүн өзгөчөлүгүм, менде өзгөчөлүк жок. Мен туулгандан бери ушундай, сахнага чыккандан деле ушундай. Башынан бери. Тамашага чыккандан бери, а? Башынан бери ушундай. Башынан бери ушундай. Калган жерлерде, кошуна өлкөлөргө бүт бар жогун сатып жеп, чоңдор жок. Жокпу? Жок, жерлер сатып жок. Ушунча жер калбадыбы? Ушунча жер. Жок, ошол жерде эле. Бизден нечен деген кан кечип, жан кечип, жигиттерибиз өлдү. Биз урпактарыбыз кенен жашасын, бай өлкөдө жашасын, суу көп өлкөдө, кен байлыгы көп өлкөдө жашасын деп, мына ушунча жерди силерге өткөрүп берсек, силер өзүңөрдүн урпактарыңардын келечегиңердин келечегин жеп койгон турбайсыңар. Күйөрмандарыбыз ар кыл жашта, кээ бири жаш, кээ бирки улуу мундагылар бар. Баарына чын ден соолук каалайм, чоң ыраазычылык билдиребиз. Албетте, ушу Универсал командасын колдоп, таанып келгени үчүн аябай кубанычтамын мен азыр. Кудай кааласа, концерт дагы алдыда башталат азыр. Ошо баарыңарга ден соолук, ийгилик. Элибизге таластык образ менен белгилүү болгон Ак Тилек Айдаров. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ден соолуктан кандай? Өтө зор. Манай. Зор. Майрам кут болсун. Зор дейт. Кут болсун, силерге дагы майрам кут болсун. Албетте, эми бул экинчи концерт. Быйылкы жылдан кийин дагы концерт уланабы же кандай болот? Ооба, ошол тууралуу да, урматтуу биздин Универсал командасынын күйөрмандары, сиздерге белгилүү болгондой, былтыр бир күн концерт берген болсок, быйыл уже Аллахым насип этип 2 күн концерт койдук. Эми мындан ары буюрса, сиздер биздерди колдоп турсаңыздар, ар убак сиздерге эмгек кылып, талыкпай жакшы күлкү тартуулоо максатында эмгек кылабыз. Эмдиги жылдан буюрса 5 күндөн коебуз деген жакшы ниеттерибиз бар. Буюрса, эмдиги жылы 5 күндүк концертке дагы көрүшүүгө Аллахым насип этсин. Вау, Садык байке! Вау, чоң кыз! Садык байке, Садык байке, досторуңуз жокпу? Калыбек, Тайырке, Ак Тилеккелер. Бар, чакырайбы? Чакырың. Калыбек! Чоң кыз! Вау! Дагы чакырайбы? Чакырың. Тайыр! Дагы чакырайбы? Ак Тилек! Чоң кыз! Сен подружкаларың жокпу? Бар, чакырайбы? Чакыр, чакыр, чакыр. Кыздар, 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 баскыла, баскыла. Чакты? Чакты. Эме, кыздар? Кафеге кеттикпи? Зачем кафеге, сразу эле квартирага барбайлыбы? Check this out. Урматтуу достор, Универсал командасынын шакирттери болгон Оригинал командасынын капитаны жанымда Жакшылык Аматов. Жакшылык, биз көпчүлүк учурда көрүп калдык, буга чейин деле көрүп жүрөбүз. Универсал командасынын концертине болгон афишада сенин да сүрөтүң жүрөт. Демек, бүгүнкү концертте образ кандай? Образ ошол эми ар кандай образ, чындыгындачы. Эми колдон келишинче ошо Универсал командасы биздин устаттарга бүгүнкү концертте колдон келишинче жардам берүү максатында жүрөбүз. Буга чейин көпчүлүк көрөрмандарыбыз билет сенин жаш баланын образын. Мына ошол жаш баланын образында Универсал командасынан жакшы каалоо тилек болсун. Универсал командасынан мен жакшы көрөм да, концертине ийгилик каалайм. Майли. Рахмат чоң. Ийгилик болсун. Ош технологиялык университети ошол жигиттердин ийгилигин уксак, өзүбүзчө биздин жигиттер деп сүйүнүп жүрөбүз. Анан бүгүн дагы ошого атайын келип, концертке келип катышып отурам. Каалоо тилек айтыңыз. Эми Жигиттерге чоң чоң ийгиликтер алдыда. Ушундай концерттер көп койгон болсун, залдар ушундай толо болсун бүгүнкүдөй, Анан ошол концерттерде дагы жаңы Канат Шанаев. жетишкендиктерди, жаңы баягы концерттин жаңы башка түрлөрүн да чыгарышып, мындай ийгиликтерге жетише берсин. Рахмат, агай. Концерт жакшы болуп атат. Мен эми чыгармачылыкта сыйлаган инилерим, чыгармачылыктарын баалайм. Бүгүн келип көрүп кетейин деп келдим Ошто. Ийгилик каалайм Универсалга. Жакшы, кыргызга күлкү тартуулап, сахнада өздөрүнүн ордун тапкан, негизгиси ушу эл сыйлаган, кудай сүйгөн балдар болсун. Ийгилик, үй бүлөлүк. Өзүм көп концертке бара бербейм да, ушулардыкына сөзсүз келем, анткени күлөм, жыргайм, эс алам, жашарам дегендей. Универсал жүрөгүмдө го, андай бар болгула. Чоң рахмат, концерт эң сонун. Чыгармачылыгым орто жерине жетти деп ойлойм. Мындан наркы кийинки да өсүштөр болуш керек, запас бар мындан да жакшы нерселерди. Концерт аябай кызыктуу өтүп атат. Мен мынчалык болот деп ойлогон эмесмин. Бул жигиттердин өнөрүн мен мынчалык деп ойлогон эмесмин. Мен биринчи жолу келип отурам. Настроениям аябай пасыраак болчу, мындайча айтканда. Бул жерге келип аябай көтөрүңкү маанайда болуп отурабыз. Үй бүлөм менен келип отурам. Аябай сонун, сөз жок. Биз күткөндөн да жакшы даярдык көрүшкөн экен балдар. Бул Универсал командасын сыйлайбыз. Көп жылдан бери көрүп келатам, аябай жакшы балдар. Мынаны тетири кийип алып. Давление кверху, внизу болуп кетти го. Не кылайын? Не, көк чай алып келчи мына. Көк чай. Эмне жакта давление болот? Нервим ойногондо оозум иштеп калат мына. Эй! Карраң, эй, кар. Эй! Эй! Не? Не дейсиң? Мына не деп атат мына? Баба, бул монтип жерден бир сөллан чыгыптыр дейт. Күлбөй айт. Не болду, не болду? Түз отур, түз отур, эй, түз отур. Скорый чакыр, мына өлгөн атат. Сен давление көтөрүлүп атат. Мен айтып берем. Айтыңчы. Жерден бир сөз жылан чыгыптыр. Эки жакты караса, жанында дагы бир сөз жылан турган экен. Чоңго таанышып албайлыбы десе, эй, келгин, мен сенин куйругуңмун дептир. Эй, бул анекдотпу? Каңгырагы сөз жылан. Мына сөз жылан мына жагын өрдүк, а? Мынандай кылып атсаң, бирөө атканбы деп коемун. Мынандай кылат, аны мындай кылат. Бул жаш дегенде апрес эле. Ушунча сөз жыланды мынандай кылып өрдү. Мен сиздерге бүгүн эч ким тааныбаган, бирок өтө иши көп бир инсанды тааныштырам. Кеттик. Ал байке, ушул байке Асат Продакшн YouTube каналынын президенти. Асат ака, саламатсызбы? Саламатчылык. Ден соолугуңуз кандай? Мыкты. Универсал командасынын концертин бүгүн сиз тарттыңыз да, туурабы? Албетте, бүгүн биз тартабыз. Негизи эле бүт көңүлдүү жигиттер, Универсалдын концерти ушул Асат Продакшн YouTube каналынан чыгат. Анан эң негизгиси ушул киши, ушул инсан. Рахмат. Канча камера бар азыр сиздерде? Канча камера менен тартып жаткан учуруңуздар? Бүгүн 12 камера менен тартабыз. 12 камера менен. 12 камера менен тартабыз. Себеби бүгүн элдин көп күлгөн моменттерин, баягы эмоцияларын көбүрөөк алып алышыбыз керек да. Ошон үчүн кран пран, тияк бияк, ронин, общий, крупный, средний дегендей пландар. Анан сизден Универсал командасына кичине ийгилик каалап койбойсузбу? Тартып жүрө бербей, 12 камерам бар деп жүрө бербей, жаныңызга Гүлжигит Сачыбек. Азыр баштайбыз жатат, баштайбыз жатат. Универсалга ийгилик, алга, Универсал красавчик. Рахмат. Ал эми бул байкени мен жана тааныштырдым. Бул байкенин бети Нургазы, бирок жан дүйнөсү Гүлжигит Сатыбеков. Рахмат. Дүйнөдө болуп аткан кырдаалга байланыштуу ушундай маданий иш чаралар, концерттер негизи адам көңүлүн көтөрүп турат. Ошого азыр биз дагы көңүл ачайлы деп, инилерибизди колдоп келип отурабыз. Ушул балдарга, Универсал, жалпы инилериме чыгармачылык ийгилик, дайым элди күлдүргүзүп, көңүлүн алып жүрө берсин. Мен ошону каалайм. Биз билгенден, биз былтыркысын дагы көргөнбүз, былтыркысынан башка программалар. Анан негизи күчтүү команда. Өтө сонун, өтө күчтүү даярданышкан. Досторума ийгилик каалайм. Концерт аябай сонун болуп атат. Маза кылып күлүп атабыз. Жигиттер, сөз жок, молодец, көз тийбесин. Асад Продакшндан алыстабаңыздар. Нижний формат командасынын оюнчусу Султан байкен. Концерт аябай сонун болуп атат. Ак Тилек вообще жыртып атат. Ак Тилек жакшы карайт экенсиң, красавчик. Концерт аябай сонун болуп атат. Мен биринчи жолу ушундай концертке келишим. Это действительно классно. 1,5 саат болду, 1,5 сааттан бери токтобой күлүп атабыз. Универсалдын концертине биз жылда келебиз. Универсал командасы ийгилик, өтө изденгени көрүнүп турат. Баарыңарга ийгилик каалайм. Ушундай адамдарга жылмаюу тартуулап, позитив тартуулап эле жүрө бергиле. Концерт кандай болуп атат? Болуп атат, зор болуп атат. Кандай каалады? В общем, жинди. Силер ойлогондой? Зор. Сонун, сонун, сонун. Бүгүнкү концерт Ак Тилектик болуп атат, бирок Ак Тилектин жеке концерти болуп атат. Кара султар көп да. Гүлдөр, гүлдөргө чоң рахмат. Кыргыз элим. Концерт кудайга шүгүр сонун болуп атат, кудай кааласа. Эми аны элден сураш керек, билбейм, өзүңүзчү. Өзүңүз ойлогондой? Мен көңүлүмдөгү эле. Эл кандай каалап? А? Эл кандай каалап атат? Эл, эми мыяктан билем, биз образда жүрөбүз да. Сонун, сонун. Жакшы болуш керек. Алдыңыздарга Тайырбек Исманалиев, кол чабуулар. Рахмат. Рахмат. Эми Садык, Калыбектер чыкты, мен деле бир чыгып коеюн. Көрүп атсаңыздар керек, э? Муз каналдан, Ютубтан колдон келишинче ырдап атабыз, клип тартып атабыз. Мен мектепте окуп жүргөндө бир чыгарма мага аябай жагып калган да. Ал чыгарма Ильяс Абдыразаковдун «Жеңеке» деген чыгармасы болчу да. Анан Ильяс Абдыразаковдун өзүнө чалып, байланышып, барып, өзүнө жаздырып, даярдатып келдим эле. Өзүбүздүн концертте ырдап берейин. Ырчы болбосом дагы жандуу үн менен колдон келишинче ырдаганга аракет кылайын. Урматтуу Универсалдын көрөрмандары, кичине кол чаап, дем күч берип турасыздар. Ильяс Абдыразаков, «Жеңеке». Жалпы жеңелердин урматына. Жеңе болгон айымдардын урматына жаңырсын. One, two, three, four. Акчулук салынган, суйкайып таранган, эркеси агамдын кыялданган, капкара кашыңдан, өрүлгөн чачыңдан, кайниңди сүйдүрүп ойго салган. Жеңеке, качпачы, сырыңды какпачы, маралдай керилген жеңекем ай. Агамдын бактысы, үй бүлө тактысы, бактылуу болуңуз, жеңекем ай. Кайни деп жүрөсүң, сүйдүрүп күлөсүң, бой жеттим мен дагы үйлөнөмүн. Жеңеке, жылы энеке болуңуз, узарсын алтындай ак колуңуз. Жеңеке, качпачы, сырыңды какпачы, маралдай керилген жеңекем ай. Агамдын бактысы, Жaraдан жаным мен гана, сүйгөн жарым сен гана. Сенден башка эч ким жок, жүрөгүмө кел гана. Кайрадан жаным сен гана, сүйгөн жарым сен гана. Сенден башка эч ким жок, жүрөгүмө кел гана. Айлана сен бар кең дүйнө, сен болбосоң тар дүйнө. Сунсам колум жетеби, жарыгы бар жан дүйнө. Десе да ал билесиң биздин жайды. Өзүң болдуң кайгы, албасаң дагы сен асманда жылдыз айды. Адам сага жанды, каттарым канат өзүңө карай жайды. Эми аябайт го күн түнү күткөн бакытым менин сенсиң. Жүрөгүм алдабай, жүрөгүм алдабай. Кайрадан жаным мен гана, сүйгөн жарым сен гана. Сенден башка эч ким жок, жүрөгүмө кел гана. Кайрадан жаным сен гана, сүйгөн жарым сен гана. Сенден башка эч ким жок, жүрөгүмө кел гана. Айлана сен бар кең дүйнө, сен болбосоң тар дүйнө. Сунсам колум жетеби, жарыгы бар жан дүйнө. Десе да ал билесиң биздин жайды. Өзүң болдуң кайгы, албасаң дагы сен асманда жылдыз айды. Адам сага жанды, каттарым канат өзүңө карай жайды. Эми аябайт го күн түнү күткөн бакытым менин сенсиң. Жүрөгүм алдабай, жүрөгүм алдабай. Кайрадан жаным мен гана, сүйгөн жарым сен гана. Сенден башка эч ким жок, жүрөгүмө кел гана. Кайрадан жаным сен гана, сүйгөн жарым сен гана. Сенден башка эч ким жок, жүрөгүмө кел гана. Айлана сен бар кең дүйнө, сен болбосоң тар дүйнө. Сунсам колум жетеби, жарыгы бар жан дүйнө. Жайнагүл Тынтиева! Кол чабуулар. Рахмат. Жайнаш үчүн формат сонун экен, э? Урматтуу Асад Продакшн YouTube каналынан жалпы көрүүчүлөрү, катталуучулары, биз жакында мына ушул Универсал командасынын жеке концертин өзүбүздүн YouTube баракчабызга жүктөйбүз. Анан сиздер биздин каналга катталып, өзүңүздүн ой пикирди калтырганды унутпаңыздар. Жана ошондой эле Универсал командасына сонун бир каалоо тилектер болсо, ой пикирлер болсо жазып калтырсаңыздар болот. Жакында Универсал командасынын концертин толук версиясын, толук чыгарылышын биздин YouTube каналыбыздан көрө аласыздар. Андыктан биздин каналга катталыңыздар, подписаться кнопкасын басып, андан кийин коңгуроону басканды унутпаңыздар, достор. Биз менен бирге болуңуздар. Сиздер менен Бектур Жумабаев болдум. Дагы да сонун маанай менен жолугабыз. Универсал. Универсал.